Кайсы процесс боюнча чакырганын билген эмесмин. Анан жанагы мага чакыруу барага келгенде сураган болчумун, эмне сот экен десем, алар да билбейт. Мына биздин Свердлов районунун кызматкерлери келген экен. Бирок ал жерде Адахандын соту болуп аткандыктан, мүмкүн, ошого болсо керек деп, өзүм анча мынча документтеримди ошого ала бардым эле. Эгер ошо болуп калса, көрсөтүп айтып берейин. Чындыгында Адахан Кимсанбаевичтин сотуна күбө катары чакырышыптыр. Ошол сотто катышып, мурунку баягы тергөө учурундагы берген маалыматтарды тастыктап бердим. Себеп дегенде, алар ушу мурунку бергениңизди тастыктап бере аласызбы дегенден, кээ бирлерин унутуп калыпмын, окуп бергилечи деп. Окуткандан кийин да, баарын тастыктайм, ошондой болгон деп жана мурунку айткандардын баардыгын эч бир мындай кошумча алымча кылбай, болгонун болгондой айтып, картадан көрсөтүп бердим. Жана биринчи ошо келишимге 2004-жылы Танаев жана протоколго кол койгон да. Ошо кол койгондо жанакы мөөнөтү, аренда төлөмү жазылган болчу, 49 жылга, анан 1 долларга деп, эки тараптыкы тең. Ошону анан кийин ошол эле революция болуп кетип, Бакиев келгенде, ошол эле Танаевдин кол койгон документине Танаевдин ордуна өкмөт башчы, президенттин милдетин аткаруучу катары, өкмөт башчы катары Бакиев келишимге кол коюп келген. Бул 18-май 2005-жыл болгон да. Андан кийин 2009-жылы чындыгында Танаев эмес, Чудинов премьер министр болуп калган. Ошо Чудинов протоколдор койгон. Мен ошол жерде элден дагы кечирим сурайм, Чудиновдун фамилиясын Танаев деп жана мурунку боюнча айтып коюпмун да. 2009-жылы 18-майда, кийин 22-июлда, анан биринчисинде 225- распоряжениясы, экинчисинде 378- распоряженияга Чудинов мырза жана протоколду бекитүү боюнча кол коюп, ошондо транспорт министрине укук берген кол коюуга. Мен ошону айтып атып, Танаевдин фамилиясын айтып коюпмун. Дагы кайталап коеюн: Танаев эмес, Чудинов мырза ошол протоколдорду бекитип, өзүнүн буйрутпасын чыгарган. Бакиев кол койгон документ, мен сотто дагы айттым, 2006-жылы февраль айында ратификациядан өткөн, Жогорку Кеңеш аны бекитип берген. Ошо Жогорку Кеңештеги депутаттардын баардыгы бир колдоп берген. То есть ошол документ жанакы 49 жыл, анан 1 доллар деген сөздөрдүн баардыгы ошо келишимдин, ратификация болгон келишимдин бешинчи беренесинде бекитилип, мындай бетондолуп айтылып, убада берилип калган да. Бир гана нерсе айырмасы, кийин 2008-жылы Кужандка Бакиевди кайтып чакырганда, 3 жылдан кийин, жанагы келишимге кол койгондон кийин, бирок ратификация болгондон кийин 2 жылдан кийин кайтып Кужандка чакырып, алар жанакы 3,5 километр участоктун ордуна башка жерди берелик, себеп дегенде, биздикилер дарак, мындай дарактарыбыз өсүп кетти, чоңоюп, кээ бирлери үй салып алды, элдер каршы чыгып атат, анан башка жерден берелик деп, макулдугун алып, ошол жерде 2008-жылы макулдугун алып алган дагы, ошол гана Сурктун түндүгүнөн өтө турган жолду жана Чоркунун түштүгүнөн өтө турган, Орто Боз менен Көк Ташка өтө турган жолдон 275 метр участокты реконструкцияга берүүгө алар макулдук болуп, ошого протоколго Чудинов мырза, кайталап коеюн, жана 18-май 2009-жыл жана 22-июль 2009-жыл кол койгон. Ошо кол койгондон кийин гана Адахан Мадумаров мырза барып, чатак чыккан да, анан ошолорду басуу боюнча жана эки протоколго кол коюп келген. Вот көпчүлүгү ушул маселеге мындай көңүл бурбай жүрүшөт да, же окубайт, анан бирөөлөрдүн айткандарын кайталап, дагы бир нерселерди кошуп, туура эмес маалыматтар кетип атпайбы. Адахан кол койгон протоколдордун ошо экинчи, 3-марттагы, 1-ноябрдагы протоколдун маңызы, ал айтып турат. Жанакы жолдун салуу эрежелерин тастыктап, бизге дипломаттык канал аркылуу бергиле деп атат, кандай эреже менен салыш керек. Себеби дегенде, биздин жанакы строительный машиналар барат, жумушчулар барат, ошолордун баарын тактап бергиле деген. Экинчисинде, 3-марттагы номер бешинчи протоколунда эң эмеси, негизги ушул болуп атат да. Ал жерде айтып атат Адахан Мадумаров: тажик тарап дейт, жанакы эки президенттин кол койгон 2005-жылкы келишимдердин пункттарын аткаруу максатта тажик тарап кыргыз тарапка 49 жылга 1 долларга аренда бере турган участогуңарды 275ти тактап, белгиленген мөөнөттү аныктап бергиле деп атат. Бул жерде берүү деген жок, наоборот, бизге бере турган жериңерди аныктап, тактап бергиле деп гана жазып атат да. Болгону ошол, андан башка жок. Мына ушул сөздү көптөрү ар кандай ыкмада колдонуп атпайбы. Бирөө берип койду дейт, бирөө сатып койду деп атат, бирөө мына ушул кылды деп атат. Ал наоборот, алардан айтып атат: ай, бере турган жериңерди аныктап, тактап, анан бергиле, белгиленген мөөнөттө, установленном порядке или белгиленген тартипте, определите деп, эми кыргызча аныктагыла да, туурабы, аныктап бергиле деп гана, наоборот, талапты коюп мындай айтып атат. Аны мен сотто айтып бердим: ай, талапты коюп деп атат. Андан башка дагы эң негизгиси, эмне үчүн Адахан Мадумаровго мындай туура эмес иш козголду деп мен айтып атам. Ошол Адахан аныктап бергиле деген сөздөн мурун жанакы Чудиновдун протоколдору, анан кийин транспорт министри Сулайманов кол койгон келишимдер, протоколдор, алардын баардыгы ишке ашкан эмес, маселе жок. Анан жок маселеге иш козгобойт да эч ким. Бул кеп ушуда туруп атат да. Себеп дегенде, 11-жылы 10-майда анда мен депутат жана комитеттин төрагасы катары биздин комитетке түшкөн. Аны мен интервьюмдө да мурун айттым эле. Ошол комитетте депутаттардын баардыгы бир добуштан муну жокко чыгаруу боюнча колду көтөрүп, биз жокко чыгарылсын, ошол келишимге кол койгон адамдардын баары жоопко тартылсын, улуттун кызыкчылыгына жооп бербейт деп туруп чечимди чыгарып, кийин аракет кылган менен ошол бойдон аткарылбай, артка тартып кеткен. Демек, маселе жок. А жок маселеге бир дагы мыйзам иш козгогонго мындай уруксат бербейт, ал туура дагы болбойт.